Болсун анда. Футболка үчүн чоң Шашылба, рахмат. туугандар. Эч нерсе эмес. 1300 сом каяка котором? Наличие. Наличие? Карта бар, карта берем. Айлыктан берсем болобу? Болот. Ассаламу алейкум, урматтуу Рустам Калматов каналынын көрүүчүлөрү, амансыңарбы? Кутмандуу күн жалпыңыздарга. Бүгүн Москва шаарында Медер тууганыбыз келип калыптыр. Кош келипсиз. Ассаламу алейкум. Жакшы өмүр жакшы ойлордон дейт го. Ва алейкум ассалам. Сонун футболка экен, Алла ыраазы болсун. Сонун жарашыптыр, э? Сонун жарашты. Туугандар, сиздер дагы ушундай сонун тулпардын футболкаларын алсаңыздар болот. Үч цвети бар экен: молочный, ак, кара. Өзүңүздөрдүн келсеңиздер офиске, размерлериңиздерди алып кийсеңиздер болот. Болгону 1300 сомдон. Эң эле аз эле уже футболкалар калыптыр. Менимче, тез аранын ичинде бул оюн жыйынтыкталат. Мына ошондуктан белектер кандай эле? Белектер: үч машина, эки адамга умрага жолдомо, төрт ноутбук, эки айфон жана 100 долларлык 20 даана конверттеги акчалар болот. Ошондо Баалуу белектер. только Москвадан эле алабызбы же Ош, Бишкекте? Москвада, Ошто, Бишкекте сатылат. Баардыгы. Бул оюн бир аз мындай созулуп кетти. Эмнеге дегенде, мына орозо айында болуп, биз мечитте кызмат кылып, бир ай реклама кылбай, жарнама кылбай, анан бир айым кыз иштейт эле, ал дагы Кыргызстанга срочно кетип калып, ордуна башка табып, мындай кичине банда болуп кетти да, проблемалар болуп. Азыр буюрса, мына рекламаларды күчөйтүп баштадык. Азыр аз эле футболкалар калган. Ошолор сатылса эле, мына бир айга жетпей, буюрса, оюн баш болот. Жыйынтык ушул Рустам Калматов каналында түз эфирден болот, туугандар. Ооба, туугандар. Шашылыңыздар баардыгыңыздар. Футболканын качествосу аябай мыкты экен. Сиз 1300 сомго футболка негизи мындай анча мынча ала албашыңыз мүмкүн. Андан сырткары ушундай сонун баалуу белектер бар экен. Адреси кандай бул жердин? Келип кийип көрүп, эми жакшы алат да. Адрестерди экранга калтырып коебуз. Москва шаары, метро ВДНХда, төртүнчү выходдон чыгасыз дагы, мына ушул адреске келерсиздер. Телефон номерлерин калтырып коебуз. Москвада сатылып атат, Бишкекте, Ошто сатылып атат. Сиздер кайсыл тарапта болсоңуздар, анда ушул номерге жазып, чалып алсаңыздар болот. Дүйнөнүн кайсыл бурчунда болсоңуз дагы, ошол жактан звонок кылып, чалып, тууганыма же досума, башка бирөөгө хадия кылып бер десеңиздер, акчасын которсоңуздар, балдар жеткизип берет буюрса. Москва шаарында доставка дагы бар. Экиден, үчтөн жогору алган болсоңуз, бекер доставкалар болот, метрого чейин жеткизип берет балдар. Туугандар, ак, кара, молочный цветтер бар экен. Келесиздер метро ВДНХга, өзүңүздөрдүн размериңиздерди жаккан футболканы аласыздар дагы, оюндун катышуучусу болосуз. Балким, сиздин пешенеңизге Кудай Таалам жазып койгондур, үч машинанын бирөөсүн же болбосо ошол баалуу белектердин бирөөсүн жазып койгондур. Ошол ойноңуздар, утуңуздар. Тез аранын ичинде жыйынтыкталат, э? Ооба. Ийгилик болсун анда. Футболка үчүн чоң Шашылба, рахмат. туугандар, эч нерсе эмес. 1300 сом каяка котором? Наличие. Наличие? Карта бар, карта берем. Айлыктан берсем болобу? Болот. Туугандар, мага көпчүлүк адам жазат да, граница боюнча каттаган тааныштарың барбы депчи. Тааныштар бар, туугандар, ооба, ишеничтүү, көп жылдан бери водитель, стажы дагы чоң, жашы дагы бир топко барып калган жаш эмес, баягы машинаны шашып айдагыдайчы, секин алып барып, секин алып келет, ишеничтүү. Машина, туугандар, жети орундук, ар бир адамдын зарядка сая турган местолор бар. Эң негизги, Москва шаарында метро Дубровкадан кетет, биринчи выходдон чыкканда эле ошол жерден кетет, туугандар. Номерге кайрылып, жазып, кенен маалымат алып, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Кандай маселелер болгон болсо, мага кайрылыңыздар, туугандар. Анан арзан баада дагы алып кетет, туугандар. Сөзсүз түрдө кайрылыңыздар. Ишеничтүү, туугандар, эң главный ишеничтүү.